Деген кенен Ала Тоону мекендеген, туу тутуп ата журтун, өз канын төксө да сактап келген ынтымак жана достукту өтө баалаган эзелтеден нары бак тарыхын, рухун чыгарбаган аң сезимден. Эгемен элимен чыгып таанылган, өтөгө бизден чыган инсандар ичмердүүлүгүнүн үзүрүн көрүп, калеми менен баарын багыткан. Чекеден эгерде айтып баштасам, деги эле түгөнбөйт биздин баатырлар, тарыхтын барактарында түбөлүк өчпөс из калтырган. Дүйнөнүн баарын дүңгүрөткөн Манас атадай эч бирөө жок. Көкүрөктөгү эт жүрөктө элимдегиндей күйгүзгөн жок. Башка элден табылгыс эр жүрөк биздин баатырлардай. Анан кантип элим дегенде сезимдерим менен оттой жанбай. Бүт дүйнөгө тарап, кыргыз деген улут барап, дагы өз жолун улап, бийиктигин даңазалап, эч нерсеге карабастан.